Ош шаарында патрульдук милиция кызматына талапкерлерди кабыл алуу башталды. Өлкөнүн түштүк аймагында патрульдук милициянын кызматына кабыл алуу жаңы гана өз ишин баштагандыктан учурда 219 жумуш орундары бар. Аталган кызматка ишке орношууну каалагандар орто окуу жайын бүткөн, айдоочулук күбөлүгү бар жана ошондой эле эркектер үчүн милдеттүү түрдө аскер кызматын өтөгөн болушу шарт. Кызматкерлердин функциясы кеңейтилип атат. Документтер 6 июлга чейин кабыл алынат. 5 этаптан өтөт. Биринчи этап документтерди тапшыруу, экинчиси тестирлөөдөн өтүү, үчүнчүсү дене даярдыгы боюнча нормативтерди тапшыруу, андан кийинки этап конкурстук комиссия менен маектешүүгө баруу. Кесибим боюнча ишке кирейин деп чечтим. Карьера куруп алдымнан азыр. Азыр ушу жаңы ПМ деп ушундай ачылганын угуп, азыр ушу документ чогултуп эмне болуптам? Чогултуп. Ошо өзүнө военный билет, анан ошо справкалар, дипломум, права, бүт ошо копиялар эмне кылып дайындалдым. Милициянын патрульдук башкаруу кызматы Бишкек шаарында өткөн жылдын 1 октябрынан тарта расмий түрдө өз ишин баштаган. Ошол убакыттан бүгүнкү күнгө чейин бир топ алгылыктуу иштер аткарылгандыгын аталган органдын кызматкери Мирлан Боёнов билдирди. Айтымында акыркы 5 ай ичинде патрульдук кызматкерлер тарабынан 102 кызматы аркылуу келип түшкөн чалуулардын 24 миңге жакыны аткарылган. Коомдук жайларда болгон кылмыштар боюнча биз маалымат аларыбыз менен 3-5 мүнөттүн аралыгында кылмыш болгон окуя болгон жерге биздин экипаждар жетет. Ошол себептен баягы кылмышты тез арада ачууга, кылмышты токтотууга биздин азыр күч каражатыбыз, баягы былтыркы жылга сиз айтып кеткенде салыштырмалуу, биздин күч каражатыбыз, мобилдүүлүгүбүз былтыркы жылга караганда жакшы болуп калган да. Ички иштер министрлигине караштуу патрульдук милиция кызматкерлерине жүктөлгөн негизги милдеттердин бири болуп, бул коомдук тартипти жөнгө салуу, жолдогу коопсуздук эрежелерин бузгандарды ачыктоо жана көчөлөрдө посттордо издөө салынган кылмышкерлерди таап, ички иштер органдарына өткөрүп берүү болуп саналат. Учурда Бишкек шаары боюнча жалпы 600 жакын патрульдук милициянын кызматкерлери иш алып барат. Ал эми азырынча 130 жумуш орундары офицер кызматына жана катардагы кызматкерлер үчүн ачык. Жазгүл Кенжеева, Бектур Калыков, Ош Берим жаңылыктары.